Қандайсыңар, ұрматты группа. Личный кабинетке, атомеге қантып керебіз. Play Market дегенге керебіз. Play Market-ке керіп, мо жерге Atomy Mobile деп жазауыз. Мұна чықты ұжа, Atomy Mobile. Мұна мұндай көк бұлытты. Менде ұжа бар, ұшын үшін мен открытты басам. Сілерді жоқ болса, установить дегенде басасыңар, анан открыт. Atomy. Мұна мұн тип личный кабинетке кіресіңер. Мо жерде 3 стрелканы, сызықчаны бассаңар, мо жерде. Азыр басылбайды. Мо жерде көрсөтүп билбедиби? Ошону бассаңар. Вайти деп чыгат. Мына. Вайти дегенде басасыңар. Анан эми ар ким өзүнүн ID паролун туура так териш керек. Мисал үчүн мен азыр Берметежендин личный кабинетине кирем. Жол болсо азыр Таласбек кызы Айпери дейт. 22-76-34-25 пароль. Англисче чоң тамга. Сөзсүз чоң тамга. Т чоң тамга. Н 1999 илеп белгиси. Илеп белгисин сөз жазыңыздар. Анан вайти дегенде жазабыз. Анан ошентип личный кабинетке кирдик. Мына 3 сызыкчаны бассак Таласбек кызы Нурпери деп чыкты. Ушинтип личный кабинетке киребиз. Бул жерде магазин деген бар. Бул жерде болгон товарлардын ассортименти. Магазинге кирип, хема-хим, абсолют, бүт продукция менен таанышып чыксаңыздар болот. Андан тышкары назад мо жерде артка кетүүчү эмени бассаңар стрелканы мой офис деп турат. Бул жерге мой офиске кирип, бардык өзүңөрдүн кабинетиңерди карап чыксаңыздар болот. Канча балл түшүп атат, канча заказ кетип атат, структура жөнүндө маалымат бул жерде астында баары жазылган да. Ушул жерде структура деп турат мисалы үчүн. Спонсорское вознаграждение деп турат. Ушулардын баарын карап чыксаңыздар болот.